بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Аллах субханаху ва таала баардыгыбызга бекем ыйман берсин, терең ыйман берсин, чың ден соолук берсин, узун өмүр берсин, бактылуу жашоо берсин. Жакшы агарган уулдарды, кызарган кыздарды бер, ошолордун баардыгы итаат кылган, ата энени сыйлаган перзенттерден болсун. Ажырашып кеткендерди Кудай Таалам жараштырсын, таанышкандар табыштырган болсун, турмушка чыга электер турмушка чыккан болсун, уулу жоктор уулдуу болсун, кызы жоктор кыздуу болсун, үйү жоктор үйлүү болсун, уyu жоктор уйлуу болсун. Кудайым, кимдин кандай тилеги болсо, баардыгыбыздын тилегибиз бар, Кудайым ошол тилектердин баардыгын тегиз кабыл кылсын. Кудайым өзүнөн башка бирөөгө муктаж кылбасын, өзүнөн башка бирөөдөн Кудайым суратпасын. Кудай Таалам асмандан, жерден келген, күндөн, түндөн келген, Кудай Таалам ар кандай көлдөн, суудан келген, дарыя, деңизден келген, инсандан, жинден келген, Кудай Таалам жамандыктан сактасын. Кудай Таалам, алыстан мусапыр болуп жүрөбүз, Кудай Таалам жаман сөздөн, жаман көздөн, жаман колдон сактасын. Кудайым үмүтүбүздү актасын, үмүтүбүз таш каппасын. Биздин аталарыбыз, апаларыбыз, бизге дуба кылгандардын баардыгынын тилектерин Кудайым кабыл кылсын. Кудай Таалам эркектерибизге ыйман берсин. Кыздарыбыз, карындаштар, эжелер келгенде урматтап төргө өткөзүп, ошолорду сыйы менен урматтаганды Кудай Таалам ошолорго насип эткен болсун. Кимдин кандай арзу, тилек, максаты болсо, Кудайым ошого жеткизсин. Адалдан кенен ырыскы берсин. Кудайым пайдалуу илим берсин. Кудай Таалам өзүн.